Комиссия мүчөлөрү, бүгүнкү күндө могу Свердлов администрациялык району боюнча жер мунапысынын объекттерине жеке менчик укугун бекитип берүү тууралуу жарандардын арыздары төмөндөгү тизмеге ылайык каралат. Күн тартиби боюнча маселе жок болсо, күн тартибин бекитүү үчүн добуш берип коюңузду суранам. Ким макул? Күн тартиби бир добуштан бекитилди. Анда жарандардын арыздарын кароого өтө берели. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын мэриясынын жеке турак жай курулуш департаменти Бишкек шаарынын жарандарын жер мунапысы боюнча арыздарын кабыл алып, Бишкек шаарынын Ленин, 1-Май, Свердлов, Октябрь администрациялык райондордун аймагында жер мунапысын жүргүзүү боюнча комиссиялардын кароосуна жөнөтүлөт. Комиссия жарандардын арыздарын карап чыгып, жер мунапысын жүргүзүү боюнча жобого ылайык Бишкек башкы архитектура мамлекеттик мекемесине тийиштүү корутунду даярдоо үчүн жөнөтөт. Андан соң Бишкек башкы архитектура мамлекеттик мекемеси өзүнүн жумушун улантыш үчүн жарандар ошол мекемеге өзүнүн арызы менен кайрылуусу зарыл. Өзүңө коер, белгилеп алып, белгилеп коерсуң. Анан кийин Анан баары чогуу белгилеп.